Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Сатууда, туугандар, тай бар, 1 жашка толгон тору кашка. Азыр кашкасынан көрсөтөм. Мынакей, тоголок кашка, мурдунун учунда агы бар. Сан эттерин, соруларын арка жагын көрсөтүп коеюн тайдын. Жаныбар. Азыр көкүрөктөрүн көрсөтөйүн. Мына, тайдын көкүрөгүн карагыла, көкүрөктүн кеңдиктерин. Мына, туяктары тегерек туяк, буту, колунда шишиген жерлери жок, буттары таза тайдын. Мына, каптал жагынан көрүнүш. Тору кашка жаныбар, чум тору да, туугандар. Баасына келсек, баасы 85 000 экен, туугандар, 85 000, кеми бар. Баасын жөндү койдук дейт ээлер. Номерлери, туугандар, астына жазабыз, описаниядан номерлерди карап, чалып көрөсүңөр. Кулун жүндөрү, тармалдары эле жазыла элек, туугандар. Таза кыргыз жылкылар, туугандар. Мынакей, тайдын толук көрүнүшү.